Акыркы учурларда жеңил оокаттын эбин таып аны менен жамбаккан адамдардын саны артып барат. Өкүнүштөсү мында жолго түшкөндөрдүн катарында жашы да, карысы да, мырзасы да, айымы да бар. Казахстан Республикасынын жараны Зарина Сатыкова Бишкек шаарындагы жаңы конуштардын биринде үйгө ууруга кирип жаткан жеринен кармалган. 2013 жылдын 9 январ күнү Бишкек шаардык ички иштер башкармасынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн Бишкек шаарында жайгашкан жаңы конуштардын биринде уурулук боюнча маалымат келип түшкөн. Ал маалыматтын негизинде биздин кызматкерлер барган учурда кылмышка шектелип Сатыкова Зарина кармалган. Кылмышка шектелип кармалган Зарина Сатыкова оор турмуштун айынан ушул ишке баргандыгын айтат. Менин 3 балам бар. Күйөм менен ажырашып кеткем. Улуу балам ач кол болдум, тамак жейм дегенден улам уурулукка барууга туура келди. Жаңы конуштардын биринде болчу. Жолдо кетип бараткам. Анан дарбазасы ачык бир үй көрдүм. Ошол үйгө кирип, сатканга ылайыктуу майда чүйдөн нерселерди алып жатканда, үйдүн кожойкеси келип калды. Анан ал коркуп кетип, милиция чакырды. Бүгүнкү күнү бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 164-беринеси, уурулук боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.